Алла ыраазы болсун, намазыңар кабыл болсун. Экс президент Жогорку Кеңештин төрагасы менен биргеликте борбор калаанын Жал кичи районундагы мечитке барган. Экс президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн расмий түрдө кызматын тапшырып бергенден кийин жума намазга барды. Анын мечиттен чыгып бараткан видеосун социалдык тармакта таратышты. Кадрдан экс президенттин жанында Жогорку Кеңештин төрагасы Канат Исаевдин жүргөнүн көрүүгө болот. Жээнбеков жан сакчылардын коштоосунда чыгып, унаасына отуруп кеткен. Жээнбеков борбор калаанын Жал кичи районундагы мечитке барган. Алла ыраазы болсун, намазыңар кабыл болсун. Намазыңар кабыл болсун.